Арбаңыздар, кыргыз элим. Ушул менин балам анаркалый боор оорусу менен ооруп, Индия өлкөсүнө барып алмаштырганга туура келип атат. Бизде каражат жетпегендиктен, ушу сиздерге кайрылып жатам. Ушу баламдын колуңуздарды сунуп, аз да болсо салымыңыздарды кошушуңуздарды мен суранат элем. Сиздерден суранам. Ушу көптү көрсө көл болот дейт, жардам бериңиздер. Ассаламу алейкум, арбаңыздар, жалпы мекендештер, жалпы кыргыз журтчулугу жана ошонун ичинен Токтогул, Кетмен Төбө району, токтогулдук тууганыбыз Анарбек уулу Анаркалый бир тууганыбыз мына бүгүн бир аз Кудайдын сыноосуна туш болуп, боордун альвеококкоз дарты менен алышып жаткан учуру. Жакын арада, тез аранын ичинде ушу Индия өлкөсүндө боорду алмаштыруу сөзсүз зарыл болуп турат. Андыктан өзүңүздөр билгендей, бул операцияга өтө чоң суммадагы акча каражаты талап кылынат. Тагыраагы 35-40 миң доллардын тегерегинде акча каражаты керек болуп турат. Ошондуктан кайдыгер карабаган жалпы мекендештерден, кыргыз элинен, ошонун ичинен кайрымдуу Токтогул элинен тез арада жардам күтөбүз. Көптү көрсө көл болот, көл толкуса сел болот деген жакшы сөз бар. Ошондуктан ар бириңиздер колуңуздардан келишинче 20 сом, 30 сом, мындайда 1 сом дагы өтө чоң мааниге ээ болуп калат. Ошондуктан кайдыгер карабаган мекендештер, келиңиздер, жалпылап ушул агабызды жалпылап бата менен, дуба менен, сиздердин берген бир аз жардамыңыздар менен жакшынакай жаркыратып, айыктырып, арабызга кошуп алалы. Суранабыз. Жалпы банктык эсептер, атайын реквизиттер жана ошондой эле электрондук капчыктар экранда, сиздер көрүп турган экрандын этегине жалпысы белгилүү болот. Ошондуктан жалпыңыздардан жардам күтөбүз. Азаматты чыгытат начар болсо ден соолук, аштык култун ыргытат начар болсо ден соолук, ханды тактан кулатат начар болсо ден соолук.